iPhone смартфон өңдүү уюлдук телефондорду мектеп окуучуларынын колдонуусуна тыюу салуу зарыл. Бул боюнча ата-энелерде тынчсызданып депутаттарга кайрылууда. Андыктан Билим берүү министрлиги тыкыр көзөмөлгө алып маселени ыкчам чечүү керек. Кол телефон колдонуу сабакка эле тоскоолдук жаратпай, балдардын ден соолугуна да терс таасирин тийгизет. Окуу малында жана смартфон, айфондорду тыюу салуу боюнча сүйлөшүп өткөрүп, ошо уставтарга өзгөртүү киргизип, Билим берүү министрлиги ошону көзөмөлгө алса деген сунуштарын берип жатат да. Эми үчүн дегенде мына жаш балдар, мына бала бакчада жаш балдар мына жашын эле очки тагынып, ден соолугуна өтө зыяндуулугун айтып атышат. Балдар темасын улай суук түшкөндөн тарта сасык тумоого чалдыккан жеткинчектердин, наристелердин саны өсүп жаткандыгы да жыйында айтылды. А бирок аларды кабыл алган балдар ооруканасында кезек күткөндөрү көп болгондуктан дарыгерлер үлгүрбөй калып жатыптыр. Ишемби жекшемби күндөрү нөөмөтчү дарыгерлер көрөт деп бейтап көп болгонуна карабай, ак халатчандар тарабынан элге шалаакы мамиле жасалат. Кабыл албай да коет экен. Мындан улам өзгөчө мамлекеттик ооруканалар дем алышка карабай иштесе деген ойду сунуштоодо. Кайдыгерликти токтотуу керек. Мен өзүм барып күбө болуп келдим ушул балдар ооруп аткан больницаларга. Бүт жерде энелер отурат, энелер турат. 10-15 килограммдык балдарын көтөрүп алып 2 саат, 3 сааттап. Бүгүн суббота эми врачтар жок, воскресенье, понедельник келгиле деп. Бүгүн дежурный врач бар деп. Биз эми ушуну кандай чечебиз? Эмне суббота, воскресенье оорубасын дейлиби балдарды? Ошол маселелерге өтө мындай түз карап, ошол жердин жетекчилери ушундай условияларды түз албай атса, ошол жумуштан кетишсин. Балдардын ден соолугуна кайдыгерлик тургай, өлкөдө аялдарга болгон зордук зомбулук кыскарбай жатканда кээштүү жагдай. Бул боюнча эл өкүлү Аида Касымалиева көптөн бери гендердик теңдик сакталбай, айылдык шаардык кеңештерде айымдардан депутаттар шайланбай калса, райондун айыл өкмөттөрдүн бирден орун басарлыгына аялдарды кызматка коюу көңүл сыртында калып жаткандыгын мисал келтирди. Мындан улам зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча аймактарда иш солгундаган. Мына зам акимдер айымдар болбой калды. Өкмөттүн аппаратында, ар бир айыл өкмөттө, айылдык кеңештерде айымдар азайып баратат. Андан тышкары мына зордук зомбулук, үй бүлө, балдарга каршы жасалган зордук зомбулукка каршы кандай иштер жасалып атат, биз так ишти көрбөй атабыз. Айылдык женсовет, аялдар кеңеши мисалы үчүн айлык албай иштейт. Ошондуктан иш жүргөн жок. Аймактарда зордук зомбулук маселеси курчуп, алдын алуу иши чабал деп сын айтылса, 5-6 жылдан бери мал жандыктарды каттоо ишинин да натыйжасы жок болуп жатыптыр. Бул маселеге кайрылган эл өкүлү Зиядин Жамалдинов идентификация десе, малдардын кулагына белги тагып коюун эле түшүнбөө керек дейт. Эгер иштей албаса, кызматкерлерди кармап туруунун зарылдыгы жок. Кулактарына бирка тагып коюп эле ошол бойдон эле калды. Ал эч кандай учет жок бүгүнкү күндөчү. Себеби дегенде бир областтан экинчи областка малдар келип сатылып атат. Ал боюнча эч кандай көзөмөл жок. Канчалаган малдар союлуп кетип бартат. Ал жөнүндө маалыматтар жок. Мен билишимче ошол жака биз адистерди окутканбыз. Ошо компьютерлерде алып берилген ушулар бардыгычы. Бүгүнкү күндө иш жүрбөй жатат ошо тармактачы. Мына экинчи жолу азыр экинчи этап деп кой, эчки, жылкыларга өтүш керек. Алар башталып элек бүгүнкү күнгө чейин. Өз ишине жоопкерчилик менен мамиле жасабаган көрүнүш сырттан келген унааларды документтештирүү жайында да бар. Диагностикалык борбордо 3000 сомдон ашык каражат деп тарифи көрсөтүлсө, иш жүзүнө 4000 сомдон ашык акча талап кылынат. Бул жерде анык эле элди тоноо көрүнүшү бар. Тийиштүү тармак бул маселени териштирип текшерүү зарыл дейт депутат Сайдулла Нышанов. Бул жерде диагностикалык центр деп 3100 сом деп тарифин илип коюп, тилекке каршы 4800 сомдон алып атышат. Эгерде сенде кандайдыр бир наразычылык көрсөтсөң, ал справкасын ошол күнү бербестен 2 күндөн кийин келесин, же болбосо 2000 сом сразу да кошуп бересин дейт. Ушуну сөзсүз көзөмөлгө алып Аширбек Мойдонович жооп бере турган кызматтарга тапшырма берип текшертиш керек. Бул жерден дагы чоң маселе чыгат. Коррупциялык көрүнүш кыргыз-өзбек чек арасында да бар экендигин жыйында эл өкүлү Кенжебек Бокоев ачыктады. Биздин мекендештер Россияга барып патент алып иштесе, Кыргызстанга келген өзбек мигранттары чек ара ачылгандан бери эч кандай патенти жок эле иштеп жатышат. Кыргызстанга келген өзбек жумушчуларынын саны 100 миңдин тегереги болсо, өткөрмө жайларына акча берип өтүп кетишери маалымдалды. Эгер бир айда бир 500 сомдун тегерегинде эле кое турган болсок, ай сайын 50 миллион сом түшүп турат. Ай сайын бир мектеп, мындайча айтканда. Андан тышкары, ошол эле чек арадан өтүп атканда 2000-5000 сомдун тегерегинде алардан баягаларды өткөрүш үчүн пара алуу фактыларын алар айтып атышат, бизден алып коет депчи. Мына ушул маселеге көңүл бурсаңыздар. Бюджетке колдонсо болот бул маселени акыры кирип бизге иштеп аткандан кийин.
Коррупциялык көрүнүш чек арада эле эмес, өкмөттүн ишке ашы эле коопсуз шаар долбоорунда да бар экендигинен Ырыскелди Момбековчек санайт. Коопсуз эмес, кооптуу долбоор деп атаган депутат документтерде мафиялык мандемдер болду дейт. Мыйзам бузуулар болуп жаткандыгын билдирген депутат долбоордогу мүчүлүштүктөрдү мисал келтирди. Соттун чечими күчүнө кире элек, а булар келишимди күчүнө киргизип койду. Бюджет жогорку кеңешке кире элек, булар бюджетке 2019 600 миллион сом киргизип койду. Кандай? Аны дагы аскергенсип атыл элек аюуду бөлүп алгансып терисин бөлүшүп алыптыр. Мэрия 30%, штрафтардын, айыппулдардын, МВД 20, ГКМБ 5%. Бул кандай? Буну кандай түшүнөбүз? А эгер сот чечпей койсо кандай кылабыз? Жогорку кеңештин жалпы жыйында коррупциялык көрүнүштөр орун алып жаткан тармактар менен көйгөйү көп, бирок чечилбей жаткан социалдык тармактарда абалга басым жасалды. Маселенин баарын тыңдап уккан өкмөт өкүлү келерки аптада бул иштер боюнча жыйынтыктарын билдирмекчи. Шекер Сатыбалдиев, Ермек Райымбеков, Нью ТВ.